ушундай суроо менен баштайын. Кыргыздар көчмөн эле эмес экенин билесиз бе? Кыргыз экономикасынын негизин көчмөн мал чарбачылыгы түзгөн. Буга көптөгөн археологиялык табылгалар, көчмөндөрдүн эстеликтеринин калдыктары жана ошондой эле тирикчилик буюмдары тастыктайт. Мал чарбасы аларды эт, сүт, жүн, тери менен камсыз кылган. Кытай жана Перс булактарында бука, жылкы жана койлорду көп багышкан деп жазылган. Кыргыздар мал чарбачылыктан тышкары дыйканчылык менен дагы алектенишкен. Ошол мезгилдеги саякатчылар кыргыздардын жерлери абдан түшүмдүү болгон деп айтышкан. Тан мезгилиндеги жазуулар боюнча Енисейдин өрөөндөрүндө таруу, арпа, буудай өстүргөн деп жазылган. Кыргыздар шар дарыялардын жээгинде тегирмендерди курушкан. Ал жерде буудай, күрүч жана башка дандарды тартып ун чыгарышкан. Андан сырткары кол өнөрчүлүк, декоративдик искусство, зергерчилик, аңчылык жана балык уулоону айкалыштырып, өнүккөн экономиканы түзүшкөн. Кийинки видеодо ушуларга кененирээк токтолобуз. Бул видеону бөлүшүүнү унутпаңыз. Ошондой эле өзүңүздүн ой-пикириңизди комментарийге калтырыңыз.